Batkende uşul jılda ayıl çarbası üçün 9000 tonna jer semirtkich kerek kelse, anın 855 tonnası bar. Mineraldık jer semirtkichter aymakka Özbekistan, Kazakistan jana Orusiyadan kelet. Anan emi negизинен ayıl çarba ministrligine keçeye kelgen, keçeyi sapar menen kelgen uçurda ошол tapşırma berildi. Kırgızstan ушул жер семирткичтерди камсыз кылуу боюнча капу деп коёт. Ошолор бизде жер семирткичтер менен камсыз кылып жеткирилет. Мастура Надирова чек арадагы Кызылбел айылынын депутаты. Ал жазгы талаа иштери башталгандан бери Баткенге келген жер семирткичтердин Тажикстанга мыйзамсыз жол менен сатылып жатканына кабатыр. Бул эми мурдагы түзүлүп калган канал дейбизби, система дейбизби, бирок ар бир бизнесмен өздөрү элди ойлош керек да. Элди ойлоп туруп өзүбүздөн артпайт, бирок жер семирткичтер өзүбүздөн чыкпаш керек, сыртка чыкпаш керек да негизинен. Бул портер үлгүсүндөгү жүк ташуучу автоунаалар Баткен облусундагы чек ара аймактарынан бажы кызматы тарабынан кармалган автоунаалар. Бул автоунааларда контрабандалык жүктөр болгон. Бажы кызматынын берген маалыматы боюнча ушундай автоунаалардын айрымдары конфискацияланып мамлекетке өткөрүлсө, ал эми жүктүн ээлерине жогорку суммадагы айыппул салынган. Баткендеги бажы кызматынын берген маалыматы боюнча өткөн жылдын сентябрь айында мыйзамга өзгөртүү киргизилип, аткезчиликке каршы чаралар күчөгөн. Анын негизинде чек арада контрабанда азайган, бирок толук токтогон жок. Тажикстан Кыргызстан аркылуу товар жүгүртүүгө муктаж. Ошо Россиядан, Казакстандан келген селитра ошо өзүнүн элибизге, өзүнүн жерибизге колдонуп турган эле селитрада жер семирткичтер. Ошо кээ жарандар, ушу контрабандисттер ошол селитраны аракет кылып Тажикстан Республикасына өткөзгөнгө аракет кылат. Мисалы, ошого биз бөгөт коюп атабыз. Былтыркы жылы күздөн баштап аткезчилик менен күрөшүүдө катаалдатылган мыйзам кабыл алынган. Анын негизинде мыйзамсыз жүк ташыган 6 автоуна соттун чечими менен мамлекетке өткөн. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.